Пандемиянын экинчи толкуну башталды, бирок так иретип бара алган жокпуз. Жөнөкөй эле нерсе: бетибизге маска тагынганды үйрөнө албай койдук. Как будто вирус мурунга кирбечүдөй болду. Менин маскам бар деп моминтип тагынып алгандар да бар, мынтип тагынып алгандар да бар. Дүкөн сүкөндөрдөн, банктардан «Кана маскаң?» десе, моминтип чөнтөгүнөн алып чыгып алышат, эй. А мунун кебетесин көрсөңчү, эй, байпактан айырмасы жок, эй. Биринчи ээкти киргизет, андан кийин мурунду жаап туруп, анан коет. 2 сааттан кийин бул нерсе жарабай калат, бул ыргытылат. Бирок биз ушуну дагы бир сезондоп, бир айлап, бир жумалап тагынып атпайбызбы, эй? А санитайзерчи? Моминтип күйдүргү депутаттарыбыз да себинип атпайбы. Оозго чачып алгандар да бар минтип. Бул таза спирт эмес, мунун ичинде зыяндуу нерселер да бар. А муну кээ бирөөбүз болсо мынтип ичип да салып атпайбызбы. Муну колго себиш керек, мынтип эле сээп койбой, вирустар толук өлүш үчүн мынтип колду укалап коюш керек. Болду. Келгиле, масканы туура кийебиз, келгиле, санитайзерди туура колдонобуз. Бир туугандар менен аман бололучу, бир бололучу, жолугушканчакты. Чао.